Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу радио окуучулар. 2020 жылдын 4-чү августуну статистикалык маалыматына карата, акыркы 24 сааттын ичинде республикабызда лабораториялык жана клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 диагнозу коюлган 816 бейтап дарыланып, ооруканалардан чыгарылды. 2020 жылдын 4-чү августуна карата республикада лабораториялык жана клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 оорусунун 412 жаңы учуру катталды. Алардын ичинен лабораториялык тастыкталган учурлардын саны 107 түзүп, региондорго бөлүп караганда Бишкек шаарында 4, Чүй облусунда 15, Ош шаарында 33, Нарын облусунда 2, Ысык Көл облусунда 10, Талас облусунда учурлар катталган жок, Жалабат облусунда 22, Баткен облусунда 5, Ош облусунда 16 учур катталды. Клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган учурлардын саны бир суткада 305 түздү. Алардын ичинен Бишкек шаарында 110, Чүй облусунда 22, Ош шаарында 10, Нарын облусунда 19, Ысык Көл облусунда 31, Талас облусунда 17, Жалабат облусунда 48, Баткен облусунда 25 жана Ош облусунда 23 учур катталды. Жалпылап айтканда 37541 учур катталды. Алардын ичинен лабораториялык тастыкталган учурлардын саны 16894 түздү. Ал эми клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган учурлардын саны 20647 түздү. Бүгүнкү күндө республика боюнча 7382 бейтап стационардык дарыланууда. Алардын ичинен 2356 лаборатория тарабынан тастыкталгандар жана 5026 бейтап клиникалык эпидемиологиялык жактан тастыкталган COVID-19 диагнозу менен дарыланып жатат. Алардын ичинен Бишкек шаарында 2752 бейтап дарыланып жатат. Ош шаарында 539, Чүй облусунда 802, Ысык Көл облусунда 736, Ош облусунда 1190, Баткен облусунда 397, Жалабат облусунда 654, Талас облусунда 162, Нарын облусунда 150 бейтап. Бир сутка ичинде лабораториядан тастыкталган жана клиникалык эпидемиологиялык COVID-19 илдетинен 7 өлүм катталды. Алардын ичинен Бишкек шаарында 3, Ош шаарында 1, Чүй облусунда 1, Ысык Көл облусунда, Ош облусунда, Баткен облусунда, Нарын облусунда өлүм учурлары катталган жок. Жалабат облусунда 1 учур жана Талас облусунда 1 учур катталды. Ошондой эле медициналык кызматкерлердин арасында коронавирус илдетин жуктуруп алган медициналык кызматкерлердин саны 25 кишини түздү.